لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. İmam Bukhari rahimahullanın Adabul Mufrat kitabın, adep ahlaka baylanışlı жазған kitabın okuunu andan ары улантабыз. Келіп жеткен жерибиz бұл китаптан عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خلق الله عز وجل الخلق. Бұл хадисті Абу Хурайра радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламдан риwayat қылып келтіреді. Anna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qal, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytты, Allah Taala qalayıq xalqlardı jarattı. Falamma faraga minhu qamatir rahim. Qalayıq xalqlardı, ошол махлуктарды жаратып бүткөндөн кийин анан рахим турду дейт. Рахим бул тууган урукчулук менен боло турган мамиле. Рахим дегени бул ата тараптан жана эне тараптан боло турган тууган урукчулук. Аллах Таала бардык калайык калктарды жаратты, махлуктарды жаратып бүткөндөн кийин анан каматир рахим дейт. Рахим турду. Ошол тууган урукчулук деген маанини билдирет рахим дегени. Факала ма, ошондо Аллах Таала андан сурады. Бул эмне кылганың? Бул эмнеси деди. قالت هذا مقام العائذ بك من القطيعة. Мен мына ушул орунда ошол үзүлүп калуудан сактоо суроочу катары турамын деди. Мына ушул орунда үзүлүп калуудан сактоону ошол суроочу катары турамын деди. قال ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك. Ошондо Аллах Таала Рахим өзү Аллах Тааладан коргоо сурап атат. Мен ошол катыятыр рахим тууган урукчулук мамилеси үзүлүп калуудан сенден коргонуу сураймын деп Аллах Тааладан коргоо сурап атат. Ошондо Аллах Таала ага карап seni menen o rahim dedi. O rahim seni üzgön kişi menen rahimimdi üzömün andan. Oşol seni baylagan kişilerge rahimim bolat dedi. Seni menen kim, sen sebeptүү kim tuğan urukçuluk mamilesini üze turgan bolsa rahimimdi andan üzömün. Jana sen sebeptүү tuğan urukçuluk мамилесini байлай турган болсо ошол инсанга менин райымым болот деди. Қалат бала я рабби. Мына ушундай болсун деди рахим. Қала фазалика лак. Мына ушундай нерсе болот эми. Мына ушундай мамиле кылынат сага. Мына ушундай болот эми деди. Ошондо сумма кала Абу Хурайра. Кийин Абу Хурайра иqra'u in shi'tum. Эгер кааласаңар мына төмөнкү аятты окугула деди. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. Силер Аллахтын өкүмдөрүнөн жүз буруп кетесиңер, же Аллахтын өкүмдөрүнөн жүз бурасыңар, жерде бузукулук жасайсыңар, жана тууган урук менен мамилени үзүп коюшуңар мүмкүн дейт. Могул аятта Мухаммад сүрөсүнүн 22-аятында
Аллахтың өкімінен жүз бұрасыңар, жана жерде бұзықылық жасап қоюыңар мүмкін, жана туған ұруқ менен дағы мамилени үзіп қоюыңар мүмкін дейді. Туған ұруқ менен мамилени үзіп қою, мамиле қылбау, бұл жерде бұзықшылыққа жатат екен. Жер жүзінде бұзықлық қылғанға барабар екен. Егер мына ушул аятта мына ушундай маанини биз түшүнө турган болсок. Бул хадис жана айтканыбыздай Абу Хурайра радияллаху анхудан риваят кылынып келтирилди. Аллах Таала махлуктарды жаратты. Калайык калктарды, бүткүл жер жүзүндөгү бардык махлуктарды жаратып, бүткөндөн кийин анан фаламма фарага минху каматир рахим. Рахим турду дейт. Рахимди дагы Аллах Таала жаратыптыр. Рахим дагы бул Аллахтын кудретинин бир белгиси, бул дагы Аллах Таала жараткан махлуктардын бири болуп саналат. Рахим бул туган урукчулук менен ошол ата тарабынан, эне тарабынан боло турган туган урукчулукту эмне дейт экен? Рахим деп айтылынат экен. Мына башка бир хадисте айтылынат: "Ва ана халактур рахима", мен рахимди жараттым дейт. Чындыгында рахим бул Аллах Таала жараткан махлуктардын бири болуп саналат. Анан Аллах Таала бардык махлуктарды жараткандан кийин анан рахим туруптур. Өз укугун талап кылгандай, анан Аллах Тааладан мен ошол туган урукчулук мамилеси үзүлүп калуудан сенден сактануу сураймын деп мына ушундай айтканда, Аллах Тааладан коргонуу сурады, сактанууну сурады. Ошол туган урукчулук мамилеси үзүлүп калуудан адамдар өз ара туган урукчулук мамилелерин өз ара бири-биринен үзүп таштоодон Аллах Тааладан коргонуу сурады. Мына ушул орунда рахим Аллах Таала менен сүйлөшүп атат. Муну эч кандай мажази мааниси жок. Түздөн түз, балким акыйкатта мына ушундай Аллах Таала ага сүйлөдү, ал рахим дагы Аллах Таалага сүйлөдү. Мына кыямат күнү өлүм алып келинет дейт. Кыямат күнү өлүм алып келинет. Бир кочкор кой сүрөтүндө, мүйүздүү кочкор сүрөтүндө, бир кой сүрөтүндө, анан аны бейиш эли менен тозок элинин ортосуна коюп туруп, көрсөтүп туруп аларга: "О жаннат эли" дейт. "О бейиш эли, муну таанысыңарбы" дейт. "Муну билесиңерби" дейт. Ошондо алар: "Ооба билебиз, бул өлүм" дейт. Жана тозок элине да карата: "О тозок эли, силер муну таанысыңарбы, билесиңерби" дейт. Алар дагы карап туруп: "Бул өлүм" дейт. Мына ошондо ошол өлүмдү не союуга, ошол кочкорду, ошол койду союуга буйрат. Союлунат ошентип. Мына ошентип өлүм жок. Бейиш элине дагы, тозок элине дагы өлүм жок дейилет. Мына өлүм дагы жаратылган, мына рахим дагы жаратылган. Аллахтын бир махлуктарынан бири болуп саналат. Аллах Таала менен бул рахимдин сүйлөшкөнү, рахим деп айттык. Рахим дегени туган урукчулук мамилеси. Ата тараптан, эне тараптан боло турган туган урукчулук маселеси. Мына ошондо рахим Аллах Тааладан коргонуу сурады. Анан Аллах Таала: "Сени менен ким сен себептүү туган урукчулук мамилесин чыңдаган адамга менин райымым болот" деп. "Сен себептүү туган урукчулук мамилесин үзгөн адамга менин райымым болбойт" деди. Мына ошуга эмне ыраазысыңбы деди. Хал жазаул ихсан илля ихсан, жакшылыкка жакшылык сыйлыгы болот. Мына ошондо ооба деди рахим. Мына ошол нерсеге макул болду. Аллах Таала мына ошондой болсун деп айтты. Мына ошондуктан бул хадистен билсек болот, туган уруктан мамилени үзүп таштоо бул чоң күнөөлөрдөн экендигин билсек болот экен. Кийинки хадис ан Ибн Аббасин кала:
İbn Abbas'tan kelet. Al aytdı: "Wati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil." Qala bada'a fa amarahu bi awjab al-huquq wa dallahu ala afdal al-a'mal idha kana 'indahu shay. فقال وأت ذا القربى حقه المسكين وابن السبيل وعلمه إذا لم يكن عنده شيء كيف يقول فقال وإما تعرضن عنه بابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا عدة حسنة كأنه قد كان ولعله أن يكون إن شاء الله ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك لا تعطي شيئا ولا تبسطها كل البسط تعطي ما عندك فتقعد ملوما يلومك من يأتيك بعد ولا يجد عندك شيء محصورا قال قد حصرك من قد أعطيته. İbn Abbas'tan bu hadis rivayet kılınat. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de aytat: "Жақын туғандарға, жана мискиндерге, жана жолоочуларга өз акысыны бергиле" дейт. Бұл аятта Аллах Таала ең укуктардын важип боло турган түрін баяндады. Мына ушундан баштады. Эми эң амалдардын абзели, эгер инсанда бир нерсе боло турган болсо, мына ошол жакындарына, жана мискиндерге, жана жолоочуларга өз акысын бериш керек экен. Инсан өз тууган урукчулугуна, тууган уруктарына жакшылык кылуусу керек экен. Эгер эми ошол инсанда бир нерсеси болбосо, эми кандай кылат? Эгер бир тууганы bir жардам сурап келе турган болсо, эгер ошол инсанда жардам бере турган эч нерсеси болбосо, анда улуу Аллах Тааланын райымынан үмүт кылган абалда аларга жакшы жооп берет. Аларды жакшы жооп менен, жумшак сөздөр менен кайтарат. Эгерде ошол тууган уругу бир нерсе сурап келе турган болсо, жардам сурап. Эгер ошол инсанда жардам бере турган бир нерсеси болбосо, Аллахтын райымынан үмүт кылган абалда аларды жакшылыкча артына кайтарат. Ошолорго эмне? Жакшы сөз айтсын дейт. Качан ошол мал мүлк болгон кезде, бир малга ээ болгон кезде беремин иншаалла деген ниет менен тууган уругуну жардам сурап келсе кайтарсын дейт. Жана ола эч качан колуңду мойнуңа таңып алба, эч бир нерсе бербей дейт. Жана бардык колуңдагы нерсени дагы берип таштаба дейт. Инсан колунда барбы, андан эч качан бербей коюусу тууган уругуна же мискиндерге же кедей адамдарга бул жакшы эмес. Эгер колунда бир нерсеси болсо, бериш керек. Ал эми колундагы бардык нерсени дагы берип жиберүү бул туура эмес. Анткени анын бала чакасы бар, үй бүлөсү бар, жакындары бар. Эгер инсан колундагы бар нерсесин садака кылып жиберип анан отурса, колунда эч нерсеси жок. Бул жакшы эмес. Бул шарият тарабынан макталбайт. Анын бала чакасы эртеңки күнү тилемчиленип көчөдө жүрүүсү бул жакшы эмес. Ошондуктан колдогу бар нерсени берип жиберүү, садака кылып жиберүү, бир нерсе калтырбай, бир тыйын калтырбай, бул жакшы эмес. Ошондуктан инсан өзү зыян тартып калат. Ошондуктан инсан кол астындагыларынан, ошол карамагындагылар, ошол тууган уругу, бала чакасы, биринчи бала чакасынан, аял бала чакасынан, ата-энесинен, анан тууган урукчулугунан арта турган болсо, анан башкалар менен бөлүшүш керек экен. Ondan keyinki hadis An Abi Hurayra qal. Abu Hurayra radhiyallahu anhudan rivayet kılınan bu hadis, bu kişi aytdı: "Ata rajulun Nabiyye sallallahu aleyhi ve sellem faqal." Bir kişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aldına kelip mınday dep aytdı: "Ya Rasulullah, o Allah'ın elçisi, inna li quraba asiluhum ve yaqta'un, uhsinuhum ilayhi ve yasi'una ilayya. Ve yecheluna aleyye ve ahluhum anhum." O Allah'ın elçisi, menin jakın tuğandarım var. Alar menen tuğan urukçuluk mamilesini çыңдаймын. Tuğan urukçuluk mamilesini üzböymün. Alarga jakşılık kılamın, birok alar maga jamandык kılışat deydi. Al tuğan urukçuluğuna
туған уруктарына жакшы мамиле жасайт, бирок алар ага жаман мамиле кылышат. Жана мага алар зулум кылышат, мага алар жахилдик кылышат. Мен аларга жумшак мамиледе болом. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жанагы сахабага карап айтты: "Кала ла ин кана кама тaqul кааннама тусиффухум ал-малла ва ла язалу ма'ака мин Аллах захирун алейхим ма думта ала залик." Эгер ушул айтканың рас боло турган болсо, ушул айтканың сен өзүң айткандай боло турган болсо, алардын оозуна кыздырылган күлдү салгандай болосуң. Сен ушул ишиңди уланта бер, туган уругуңа жакшылыкты кыла бер. Аллах Таала сага бул иште жардам берет. Жана алардын жамандыгын сенден арылтат дейт. Түшүнүңөр ушуну? Эгерде киши туган уругуна жакшылык кыла берсе, туган уругу ага жаман мамиле кылса дагы, аларга жумшак болсо, туган уругунан не жаман мамиле кылса, жакшы мамиле кылса, туган уругу ага жаман мамиле кылат. Бул нерсе алардын оозун чок менен толтурган сыяктуу экен. Алардын оозуна кыздырылган күлдү салгандай болосуң дейт. Сен ушул ишиңди уланта бер, жакшылыгыңды кыла бер. Аллах Таала мына ушул иште сага жардам берет, жана алардын жамандыгын сенден тосуп коет дейт. Албетте бул хадистен билсек дагы болот. Туган урук менен мамилени үзүп таштоо бул чоң күнөөлөрдөн экендигини. Бул хадисте мына мен туган уругума жакшы мамиле жасайм, тугандарыма жакшы мамиле жасайм, аларга жакшылык кылам. Жана алар мага тескерисинче жаман мамиле кылышат. Мага жамандык кылышат. Жана мага зулум кылышат, мени айыпташат. Мага эч бир себепсиз эле жамандыктарды жасашат. Бирок мен аларга жамандык менен жооп бербейм. Мен аларга эмне жумшак мамиледе болом. Жакшылык кылам дейт. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам иш мына ушул сен айткандай боло турган болсо, мына ушул туугандарың мына ушул сен аларга жакшылык кыласың, алар сага жамандык кылышат. Иш мына ушундай боло турган болсо, анда сен алардын ошол оозуна кыздырылган күлдү салгандай болосуң. Бир оозун мындайча айтканда алардын оозуна бир кыздырылган чокту салгандай болосуң дейт. Чокту салгандай болосуң. Сен мына ушул ишиңди уланта бер. Аларга жакшылык кыла бер. Алар жамандык кылса дагы. Мына ушул нерсе менен сен акыйкатка жетесиң, жана акыйкаттын үстүндө болосуң дейт. Андан кийинки хадис Абдуррахман ибн Ауфтан келет. Аннаху самия Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам якул. Бул киши пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бул хадисти уккан экен. Кал Аллах азза ва жалла. Аллах Таала айтты: Ана рахман, мен рахманмын. Ва ана халактур рахима, мен рахимди жараттым дейт. Ваштақақту лаха мин исми, анын не ошол рахман деген исмымдан чыгардым дейт. Фаман васалаха василтуху, ким аны улаган болсо, туган урукчулук мамилесин кылган болсо, анын не ага менин райымым соом болот дейт. Ваман катааха баттатуху, ким аны үзүп таштаган болсо, мен да андан райымымды, сооп ажырымды үзүп таштаймын дейт. Мени мынол рахим деген сөз. Бул туган урукчулук мааниси ата тарабынан, эне тарабынан боло турган туган урукчулук мамилеси. Мына ушул мамиле, мына ушул нерсе мен ушул рахимди жараттым дейт. Туган урукчулук мамилесин жаратып койдум дейт. Эми ошол менин ысмымдан чыгат, рахим деген сөз дейт. Рахман деген ысмымдан чыгат дейт. Ким ошол туган урукчулук мамилесин улаган болсо, Аллахтын соо ажыр сыйлыгы болот экен. Ал эми ким аны үзүп таштаган болсо, Аллах Таала да андан сооп ажырларын жана сыйлыктарын
ошол үзүп таштайт экен. Ошол инсандан жакшылыктарын, ырайымын үзүп коет экен. Андан кийинки хадис ан Аби ал-Анбас قال. Мына ошол кишиден риваят кылынат. قال دخلت على عبد الله ибн Амр في الوهد. Мен Абдулла ибн Амрдын алдына кирдим. Ал ошол Вахд Таифтеги бир жеринде экен. Таиф деген жерде bir жериндекен. فقال عطف لنا النبي صلى الله عليه وسلم إصبعه فقال. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бизге бармагын ийип туруп мындай деп айтты. Ар-рахиму шажна минар рахман. Рахим деген сөз Рахмандан чыгат дейт. Мындайча айтканда, Рахман сөзүнүн бир бутагы болуп саналат дейт. Мен ясилуха ясилу. Ким аны улаган болсо, ага Аллахтын райымы уланат, соо уланат. Ва мен яктауха яктау. Аллах Таала аны ким үзүп таштаган болсо, тууган урукчулук мамилесин үзүп таштаган болсо, андан дагы Аллахтын райымы, жакшылыктары үзүп ташталат дейт. Лаха лисанун талкун залкун яумал кияма. Эми ошол Рахимдин кыямат күнү Рахимдин кыямат күнү чечен, көркөм сөз чечен кыямат күнү тили болот экен. Аллах Таала тууган урукчулук мамилесини Рахимди кыямат күнү махлуктан бул дагы жаралган. Ошону алып келет экен кыямат күнү. Анан ошол сөзмөр Рахим тууган урукчулук. Ким менен ким тууган урукчулук мамилесин үздү, ким менен ким тууган урукчулук мамилесин чыңдады, мына ошол жерде анан сүйлөп берет экен ошол нерсе. Бул эми өтө адамды ойлонтуруп кое турган хадис. Мына Аллах Таала бардык нерсеге кадыр. Мына Рахимди дагы кыямат күнү Аллах Таала алып келет экен. Мына кыямат күнү ошол сөзмөр кылып коет экен аны, сөзгө чечен кылып коет экен, анан сүйлөйт экен кыямат күнү. Ким кимден тууган урукчулук мамилесин үзгөн, ким ким менен ошол тууган урукчулук мамилесин чыңдаган, бекемдеген, ошону айтып берет экен. Эми ар-рахим бул Рахман деген сөздүн бир бутагы болуп саналат. Мисалы үчүн ошол бул хадисте дагы ошол Рахим сөзү Аллах Тааланын Рахман исминен ушул бармагым деп өнүп чыккан бир дарактын өнүп чыккан бир бутагы катары көрсөттү Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Мына ол бармак боло турган болсо, мына ушул денеден бир өсүп чыгып тура турган болсо, мына ушул денеден бир өсүп бир бөлүгү болуп турган болсо, Рахим дагы Рахмандын мына ушундай бир бөлүгү, бир бутагы болуп саналат дейт Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Андан кийинки хадис силерге жеттик. Андан кийин хадисти окусак, Анас ибн Малик радияллаху анхудан риваят кылынат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Мен ахабба ан ябсута лаху фи ризқи ва ан юнса лаху фи аthari фалиясил рахима." Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Ким рызкынын кенен болушун кааласа, жана ажалы кийинчерээк келишин кааласа, мындайча айтканда, өмүрү узун болушун кааласа, анда тууган урукчулугу менен мамилесини чыңдасын" дейт. Мына ол тууган урук менен мамилени чыңдоо, жакшылоо бул рызкынын көбөйүшүнө, рызкынын кең болуусуна жана ошондой эле өмүрдүн узун болуусуна себепчи болот экен. Эми ар бир инсан бул жашоодо көбүрөөк жашасам дейт, көбүрөөк бул дүйнөнүн жакшылыгын көрсөм дейт. Ар бир инсан узак өмүр сүрүүнү үмүт кылат, үмүт менен жашайт. Мына ошондуктан тууган урук менен мамилени чыңдоо бул өмүрдүн узаруусуна жана рызкынын кең болуусуна себепчи болот экен. Ан Аби Хурайра قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу Хурайра радияллаху анхудан риваят кылынат бул хадис. Мен Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдан уктум дейт. "Мен сарраху ан ябсута лаху фи ризқи ва ан юнса лаху фи аthari фалиясил рахима." Эми ким кубанып рызкы кең болушун кааласа, жана ажалы кечиктирилүүсүн кааласа, анда тууган урукчулугу менен мамилесини чыңдасын деп айтат.
Бұл хадистағы жоғарғы хадистің маниси менен бир эле болуп саналат. Андан кийинки хадис Ан ибн Умардан риваят кылынат. Ибн Умардан риваят кылынат. Ал айтты: "Маниттаqa рабба", ким Раббисине корксо дейт. Раббисине таква болсо, ва васила рахима, жана тууган уругу менен мамилени чыңдаса, нусия фи ажали, ажалы кечиктирилет. Мындайча айтканда, өмүрү узун болот. Ва сара малу, мал мүлкү көбөйөт дейт. Ва хаббаху ахлу, жана аны үй бүлөсү, тууган уругу жакшы көрүп калат. Мол фазилеттерди караңыз. Эң биринчиси Раббисинен корксо, таквалуулук болсо. Таквалуулук кишининдеги эң негизги момундук сыпатты, ошол момундук сыпатка далалат кылып турган эң негизги сыпаттардан болуп саналат. Эми Раббисинен корксо, таква болсо, тууган уругу менен мамилени чыңдаса, ажалы ошол кечиктирилет экен. Мындайча айтканда, өмүрү узун болот экен. Мал мүлкүнө береке келет экен. Жана аны жакындары жакшы көрүп калат дейт. Эми тууган урукчулук менен мамилени чыңдоо бул мал мүлктүн дагы көбөйүшүнө, инсандын бай болуп кетүүсүнө себепчи болот экен. Кала ибн Умар кала: "Маниттаqa раббаху ва сала рахима, унсия лаху фи умри ва сара малу ва хаббаху ахлу." Бул хадистагы жогору хадистин маанисинде эле. Кейинги хадис Анил Миқдам ибн Маъди Кариб. Миқдам ибн Маъди Карибтен риваят кылынат. Аннаху сами Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям якул. Пайгамбар киши Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын мындай деп айтып жатканын укту дейт. Инналлаха юсикум би уммахатикум, сумма юсикум би уммахатикум, сумма юсикум би абаикум, сумма юсикум бил акраб фал акраб дейт. Чындыгында Аллах Таала осият кылды: энеңерге жакшылык кылгыла. Андан кийин дагы энеңерге жакшылык кылгыла. Андан кийин атаңарга жакшылык кылгыла. Андан кийин жакыныраак болгон тууган уруктарыңарга жакшылык кылгыла дейт. Эми эне атага караганда ошол баланын жакшылыктарына кичине акылуураак. Эне Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям буга чейинки хадистерде дагы өткөнбүз. Bir kişi adamların arasında mağa mamilemi eң akıluragı, tatıkturağı kim dep suraganda eneң деп айткан. Кийин дагы сурады, 2-3 жолу сураса дагы eneң деп айткан. Кийин атаң деп айткан. Эми инсан жашоодо көп жакшылыкты ата-энесинен көрөт. Инсанга эң көп жакшылыкты ата-энеси кылат бул жашоодо. Эми инсан картайган кезде баласына муктаж болуп калат. А бала кичирейген кезде, кичине кезинде ата-энесине муктаж болот. Жана ошондой эле инсан ошол ата-энеси картайган кезде ата-энесинин кызматында болуш керек. Өткөн бир окуялардын бирөөсү, бир киши ошол энесине жакшылык кылат экен, кала берсе энесини ажатыны дагы тазалап коет экен да. Энеси ажатка барууга дагы мүмкүнчүлүгү болбой калганда энесинин ажатын да тазалап коет экен. Ошондо өткөн салихиндердин биринен сураган экен: "Ушу энемдин ажатын да тазалап коюп атам. Ушул ишим менен, ушул кызматым менен энемдин акысыны орундадымбы, өтөдүмбү, бердимби?" деп мына ушундай сураганда, энеңдин акысын ошол сени төрөп жаткандагы толгоосунун дагы төрөп жаткандагы толгоосунун бирөөсүнүн дагы акысын бергениң жок. Анткени сен ушул энеңе кызмат кылып жатып, энемден эртерээк кутулсам экен. Мына ушундай максатта мына ушул ишти жасайсың. Аны эми энең сени кече эле, сени алды артыңды тазалап, сени чоңойткон убакытта энең жакшы максаттар менен ушул балам чоңойса экен, көптөгөн жакшылыктарга жетсе экен, ошол көбүрөөк жашаса экен, дүйнө жана акырет жакшылыгын көрсө экен деп, энең мына ушундай аракет кылган, мына ушундай кызмат кылган, мына ушундай багып сени чоңойтуп тарбиялаган деп айткан экен. Андан кийинки ошол эне атадан кийинки жакшылыкка акылуурагы эң жакындары, тууган уруктан эң жакындары агалары, эмелери.
Эми кийинки хадис Маула Усман ибн Аффан, Абу Айюб, бул киши Абу Айюб Сулайман. Усман ибн Аффандын азат кылган кулу болуп саналат. Ушул киши айтат: "Кала жаана Абу Хурайра ашиятал хамси лейлатал жумаа." Ошол 4-күн бүтүп, али жана күн баткандан кийин жума күнүнүн түнүндө, ошол 4-күндүн түнүндө, мындайча айтканда 4-күн бүтүп, жумага өтөр түндө, мындайча айтканда жума күнүнүн түнүндө бир киши келди дейт. Абу Хурайра келди дейт. 4-күн ошол күн баткандан кийин жума күнүнүн түнү башталат. Ошол вакытта бизге Абу Хурайра келди дагы. Факала: "Ухаррижа ала кулли qati'ir rahim lima qama min indina." Биздин арабыздан азыр тууган урукчулук менен мамилени үзүп койгон адам чыгып кетсин деди Абу Хурайра. Фалам якум ахад. Эч ким турбады дейт. Эч ким ордунан турбады. Хатта кала саласан. 3 жолу айтканга чейин. Фаата фатан амматан лаху qad saramaha munzu sanatayn. 3 жолу айткандан кийин Абу Хурайра биздин арабыздан эми тууган урукчулук мамилесин үзүп койгон адам чыгып кетсин деди. Ошондо бир бала чыгып кетти. Ал 2 жылдан бери өзүнүн апчеси менен, өзүнүн эжеси менен тууган урукчулук мамилесин үзүп койгон экен. Фадахала алейхи, анан апчесине, ошол эжесине барды. Факалат лаху я ибн ахи. О агамдын баласы. Бул эми атасынын карындашы болуп атат да. Бул баланын атасынын карындашы. Ошону менен мамилени үзүп койгон экен. O ağamdın balası ma cabik. Ne sebepten geldin dedi. Kâle semiyat Abu Hurayra yekul keza ve keza. Abu Hurayra ana şunday sözlerde ayttı. Kâlet irci ileyh. Anan ayttı ejesi, jana atasının karındaşı. Ammasi dep koyup ke bir jillet. Ha? Je apçesi ha? Apçesi dep koyup da turab atasının karındaşı. Anan irci ileyh feselhu. Anan barıp Abu Hurayra'nın özüne barıp sura uşul. Ne sebepten mına uşunday iş tuttu? Ne sebepten uşul tuğan urukçuluk menen mamileni üzgün adam çıkıp ketsin dep ayttı. Uşun sen surap gör. Lima qala zak? Ne üçün ayttı uşul nerseni dep suragın dep ayttı. Qala sami'tu Nabi sallallahu aleyhi ve sellem yaqul. Keyin Abu Hurayra'dan barıp uşunun sen suragında Abu Hurayra aytkan eken, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den uktum deyt. İnne a'malu bani Adam tu'radu ala Allah tebaraka ve teala aşiyete kulle hamis leyletel cuma. Çındığında adam balasının amaldары Allah Teala'ga her bir 4-cü gününün tününde, cuma gününün tününde, 4-cü günü bütüp, cuma gün batkandan keyin cuma gününün tünü baştalat. Oşol tünü Allah Teala'ga amaldar köldölön koyulunat. Fela yakbala amelu qati'ir rahim. Oşol tünü tuğan urukçuluk menen mamileni üzgün adamdın amaldары kabul kılınbayt dep ayttı deyt. Bирок бұл hadistin isnadında zayıflık jeri var. Bирок Sahih Muslim'de hadis gelet. Oşol hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat: "Tuftah abwabul cennet kulle yevmi ithnain vel hamis." Kulle yevmi ithnain vel hamis. Beştin eşigi düşönbü jana 4-cü günü açılıp turat eken. Beştin eşigi. Düşönbü günü jana 4-cü günü. Muna uşul 2 күндө har bir pendenin uşol күнөөлөрү keçirilet eken. Eger Allah'a şirk keltirбеген bolsa, jana özünün agası menен özünün ortasında bir talaş tartış bolup, uruş janjal bolup, tuğan urukçuluk mamilesi üzülbеген bolsa. Muna uşul nerse. Düşönbü günü menen 4-cü günü amaldar tünü kabul kılınat eken. Eger Allah'a şirk keltirбеген bolsa, pende jana ошондой эле özünün bir tuğan agası menen, inisi menen özara janjaldaşıp mamileni üzülbеген bolsa deyt. Eger üzülüp koygon bolsa, şirk keltirip koygon bolsa amaldары kabul bolboyt. Wallahu alam ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.